Дареги, мен турган жер, туугандар, бул ХБК районунда турам. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү сонун квартирабыз ушул төрт кабаттуу домдун биринчи подъездинде жайгашкан, биринчи кабатында, үчүнчү квартира, угловой эмес. Домдун адреси болсо Раззаков 16, серия 103. Сырткы фасадтарын дагы көрүп атасыздар, сонун кылып жасап койгон. Бул жак болсо парковочный местолору. Могул жака 50 метр жүрсөңүздөр, Раззаков көчөсүнө чыгып каласыздар. Могул жака 100 метр жүрсөңүздөр, ал жагы Салиева көчөсү. Сонун, экөөнүн ортосунда. Жүрүңүздөр, квартира жөнүндө маалымат берейин. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатылуучу эки бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, биринчи кабатка чыкканыңыздарда, үчүнчү квартира сатыкка чыгып аткан учуру ошол биринчи кабат. Анан мага жаккан жери, мына караңыздар, коридорлорун таптаза кылып, сонун кылып, ушундай ремонт кылып койгон учуру. Бул жакта эки эшик, бирөөсү темир, бирөөсү жыгач, ачып кирип келе бересиздер. Санузел, кухня, спальный, шкафчик и бул жак зал. Аянты 48, эки комната, техпаспорт бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген, отопление центральный, өтө мощный иштейт. ХБК менен Ошский районду билесиздер, отоплениясына сөз жок. Анан отопление кандай деп чалып сурагандар дагы бар ХБКдагы квартираларга. Туугандар, ХБК менен Ошский район шаарда номер один болуп эсептелет отопление, жылытыш, ысышы боюнчачы. Ал жагынан кыжаалат болбогула. Бул биринчи комнатасы, ылдый тарабы ламинат, дубалдар обой, айнек терезелери пластик, темир решеткалары менен, радиаторлор орнотулган и стояктары жаңыланган. Анан биринчи кабаттагы квартираларды билесиздер, алдында огороду болот, ошону дагы айтып кой деди. Мына кошунаңыздар сыяктуу ограждение кылып алсаңыздар болот сиздер деле, мына, же парковочный место кылып койсоңуздар болот, тазалатып, жакшынан эме болуп, эми карап көрөсүздөр. Бул биринчи бөлмөсү, ремонтун дагы кылыптыр, кыла турган жери жок, кийим кечегиңиздерди алып келип жашай бересиздер мындай айтканда. Жакшы, эми жүрүңүздөр, кийинки комнатасына өтөйлү. Ипотека жолу менен болобу, болбойбу, билбедим, аны чалып өзүңүздөр сурайсыздар. Бул экинчи комната. Мына радиаторлор, стояктар, айнек терезелер пластик, темир решетка менен, домдун арты болуп калат айнек терезелери. И мына жерин дагы жөн калтырбаптыр, айтайын дегеним, шкафчик жасатып койгон. Сиздерге эле жакшы да, мына ачылып жабылмай до потолка шкаф даяр. Өйдө тарабы, мына жагы полка. Так, мына, туугандар, бул кухня, холодильник бар, айнек терезелер пластик, решетка менен, радиаторлор, газ, вытяжка, стиралка, бүт баардыгы ушул жакта, көрдүңүздөр. А бул жакта свет каерден жанат экен? Негизи освещение кылып койсок, жакшы болот эле. Азыр могул жакта экен, болду. Азыр ажаткана, полу, дубал кафель, мына унитаз, баардыгы бар ичинде. Жакшы, жакшы, өтө жакшы дегендей. Мына баардыгы сонун. Эми баасы канча дей турган болсоңуздар, 55 000 долларга бааланды баасы, анан дагы кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзүңүздөр ал жагын ээси менен соодалашып сүйлөшөсүздөр. Мектеп, бала бакча, магазин, мечет, баардыгы жакын. Чоң трассага деле жакын. Чыксаңыздар, маршрутканын түр түрлөрү шаардын бурч бурчтарына каттап турат. Ошол, туугандар, колдон чыгарбаңыздар. Келип эле, кудай буюрса, жашай бере турган квартиралардын бири, кыла турган жери жок мындай айтканда.